Assalamu alaikum, hurmatlı bizim kanalımızın katılımcıları. Biz Karadan Bişkek Unan Bazarında bırak biraz vakit ötüp kaldı. Başka çocuklarla cümüşlerimden cürüp sizlerge portellerde cana tartıp portellerde kamazlarda tartıp sprinterlerde tartıqlarına geçişmeye kaldık. Çıkıp baratat, o şunday olsa dağı sizlerge turgan cana çıkıp baratkan sprinterlerde kuşatpaylı. $7000 сұрап жатады екен. Екі скатты пассажирский, мұның жанында болса жүк ташушы, бұл деле екі скатты. $7500. Біз бұл жақтамыз азыр сіздерге көрсетіп кетелі. 121-ci marşrutluq qatlamına qatlıqan adam taşıcı sprinter de qırtıp qoyulu. Bu jaqşı görmeye qalıptır. Bası $7300 sorap jatat eken. Telefon nömeri 0704-003243. Kısır. Bu yerde olsa Mercedes turbo dizel varken 99 yılı çıkarılan orijinal 2.9 alıyorum iken $6300 sorap jatatken. Görünsür, telefon numarını daha cazı olmuşlar. Biz bunun canındaki sprinterde daha sizlere görsük biteli. Yoldaki pasajerski sprinter. 2000 yılı çıkarılgan. Telefon numarını cazı olmuşlar. Artı görünüşüm de şunday. Üstlerge Obulcaktan dağı Eki cük taşıcı Sprinter'de kursat koylu. Eki skattu. Variantlar var iken başka onalar almıştırışım mümkün. Возможно, variantlar da yazıptır. Bunun canında dili Oxşoş sprinter tırıd, cük taşıcı. Bu bırak rastlamış kabalgan, afırım neyle bol ilegim. Bunun canındaki iki skatlı pasajerski sprinterde kutat paylı. Görünüşler biz bulacaklan sonuna bu Furan ile özüken bulacaklı. Aynı bulacakta daha bir pasajerski sprinter tırat. Şunu daha sizlere görsek böyle. Yoktan tart kızı kılık lan. Vay görmüşler. YouTube kanalına acıktayız. Ya. YouTube kanalına acıktayız. Ya. Artlı görünüşü şunday. Görmüşler. Bunun canına dağılır. Bunun canına dağılır.
жаңы келген спринтер көрдүңүздөр. Бул жерде дагы силерге жаңы менен көрсөтөбүз азыр. Силерге 2006 жылы чыгарылган абдан 22 14000 доллар экен. Номерин жазып алыңыздар. Биз силерге ички салонун дагы бир көрсөтүп коелу бул жактан дагы. Эмне баарын татып турчу. Адемдер деп турчу. Бул жерде кызыл түстөгү спринтер жүк ташуучу 2 скат турун көрсөтөбүз. Анын мун жанында дагы ак түстөгү 2 скаттуу спринтер. $8,500 сурап жатат экен. Мунун жанында болсо сары түстөгү срочно сатылат экен $5,000 экен. Ысылып жаткан бул спринтерди дагы көрсөтүп коелу. $8,700. Бул жакта эки жерде дагы спринтерлер турат, ушуну дагы көрсөтүп коелу. Срочно сатылат экен. 2002 жылы чыгарылган $7,500. Арты 2 скаттуу. Ички салонунда көрдүңүздөр. Мунун жанында болсо дагы бир пассажирский спринтер турат. Пробеги 332000 километр жүргөн. $7,500 экен. Көрүңүздөр артындагы. Бул жерде дагы холодильниги бар жүк ташуучу 2 скаттуу спринтерди көрсөтөбүз. $8,000 экен. Көрүңүздөр $8,000, ал эми бунун жанында болсо дагы бир 2 скаттуу жүк ташуучу $12,000 экен. Көрүңүздөр, силерге көрсөтүп жатабыз. Бул жерде болсо көк түстөгү дагы бир арты жагы ачык жүк ташуучу Mercedes спринтерди көрсөтөбүз. 98 жылы чыгарылган объем 2-3 $6,800. Мунун жанында пассажирский спринтер $5,700. Бул жерде кызыл түстөгү спринтер Rex'ти көрсөтөбүз. 2008 жылы чыгарылган 2.7 объем, баасы келишимдүү экен. Көрүңүздөр.
Эми бул жактан со. Спринтер груз сумасы алды көрсөтөбүз. 2001 жылы чыгарылган. $11,000 экен. Жерде дагы бир скаттуу жүк ташуучу спринтер бар экен, ушуну көрсөтүп коебуз. $6,800 сурап жатат экен. Канчага бересиң бекен бул арбасы? 6,5. 6,5. Мунун жанында дагы бир спринтер турат. Бир скаттуу, үстүндө холодильник дагы бар. Көрөсүздөр. Бул 96 жылы чыгарылган, объем 2,9, $7,000 экен. Сиздерге бул жерде эң акыркыны көрсөтөбүз, 2 скаттуу. Үстүндө холодильник дагы бар. Мына көрүңүздөр. Видео жаккан болсо лайк басканды унутпаңыздар. Биз сиздерге дагы деле улантабыз. Көрүшкөнчө.